Так, урматтуу достор, мына Кировкада Байтеректин алдында оюн уланууда. Кезектеги оюнчубуз, кыргыздын улуттук баш кийими. Так, өзүңүздү тааныштыра кеткиле. Атым Бекжан, Бакыян айылынан болом. Чыңгыз Айтматов району. Кай жылкы? 91. Интернеттен көрүп эле калдың беле, дос? Көрдүм, инстаграмдан көргөм да. Мындай кылчы, үй бүлө барбы? Үй бүлө бар. Келинчек бар да? Бар. Мындай кылбайлы анда, эгерде менин шартыма макул болсоң, тетигилен 5 эсе көбөйтүп берейин анда. И? А мүмкүнчүлүктөр. Азыр телефон бар да жаныңарда? Телефон бар. Телефондон алып туруп, келинчекке чалып туруп, бүгүн мен түнү менен достор менен болом, эртең мен барам деп сураныш керек да. Бол. А бир эле звонок Жок да, менен. жанымда жүр, азыр эле айтып коем, чакырып эле. Жок, чалыш керек болуп атат. Магазиндеби? И. Телефон жаныңардабы? Телефон жанымда. Чалып эле, досторго жолугуп калдым, эртең мен барам деп коюш керек. Келинчектен сурануу күнү да бүгүнчү. Эме. Номериңи айтсаң, жаңы 501. Так. И? 982 891. Эме, дос, айтпай эле кой, өзү чалып. Эмне эле? А, эме. Не А бул ким? Эме, достор менен таң атканча болом, эртең менен. Досторго кезигип калдым. Таң атканда эртең менен барам деп коюш керек. Нүкүш. Мен бүгүн досторум менен отурган атам, таң атканда келем, таң атканча жүрөм да. Кете берем, а? Хорошо. Давай. Ой, Эркек, эркек бир сүйлөйт. Красавчик, блин, аялына бир звонок кылыптыр, кете бер дейт го. Все, кел, считается, мына. Оюндун шарты боюнча 5 эсе көбөйдү автоматтык түрдө бүт баалар. Келем, атып чыгар. Бир. Эки, азамат, мына 500 сом кетти. Мына жакшылап. Үч, мына азамат, мына 500 сомдун утуучусу 100 сомдук чүкөн ат чыгарды эле, сөз бергендей мына 500 сом берип атабыз. Азамат бир сөз менен келинчегин тынчытып койгон жигит. Ойногула, унутпа. Все, давай, кут болсун.